Салам алейкум, чоң кыз, сиз менен тааныш болсо болобу? Болот. Мен сиздин каякта иштээриңизди айтып берем, тааныша электе эле. Каякта иштейт экенмин? Сиз маникюрда иштейсиз, анткени келмен келгенден бери эле колуңуз өзүнчө эле монтип атат да. Анан? Белиңиз уже бүкүрөйүп калыптыр, жердеги кумурсканын баарын көрүп атсаңыз керек. Купкуу болуп калыптырсыз, бир жерде отура бергениңиз көрүнүп турат. Укмуш экенсиз. Эми мен айтып берейинчи сиздин каякта иштээриңерди. Каякта иштейт экенмин? Сен такси айдайт экенсиң. Кайдан билдиңиз? Курсагыңар чаңдайып, 9 айлык беременныйдей болуп турат го. Ал дагы башыңардагы кепкаңар каныңар эле көрүнүп турат го, бетиңерде жазылып эле турат го «таксист» деп. Анан? Жаныма келип отургандан бери 5 мүнөтпү, 10 мүнөт өттү, жөндөн жөн эле тормоз, газды басып эле атасың го. Баарын экөөбүз бири бирибиз жөнүндө билгенден кийин, Комфорт Плюс менен жумуштан кийин жеткирип коеюнбуз. Мейли, анда 8:30да последний тырмакты пилить этип чыгам. Көркөм өтпөй жөн турчу, каным кайнап жатканда.